Саламатсызбы? Биздин каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуңуздар. Туркия кыргыз элине эмнеге колун сунуп жатат? Мусулман эл үчүн арабдар туруп берген жок. Эрдоган мусулмандарды шылдыңдаган француздар үчүн Макронго муштумун кезеди. Эрдоган туруп берди, ал түрк дүйнөсү эмес, бардык мусулман үчүн төшүн тосту. Христиандар жана аларды колдогон капыр агымдар мусулман дүйнөсүн тебелеп тепсегиси келет. Дүйнөдө христиандын дини үстөмдүк кылат. Дүйнөдөгү алдуу күчтүү мамлекеттердин бири катары Туркия өзгөчө орунду ээлейт. Ал НАТОнун мүчөсү болсо да, АКШга чөгөлөй калбай өз алдынча саясат жүргүзүп келатат. Түрк элдеринин ичинде да союзга кирбей, аскердик техникалык жактан эң кубаттуусу Туркия. Арийне Туркиянын да өз алдынча көйгөйлөрү бар. Айрыкча Гүлен бийлик талашып ызы чуу салгандан бери президент Режеп Тайып Эрдоган гүленчилерге каршы ички жана тышкы саясатын жүргүзүп келатат. 2015-жылдын 24 ноябрында Орусиянын Су-24 бомбалоочу учагы Сирия тараптан Туркиянын аймагына кирип барганда алардын Орусия менен бир топко мамилеси сууп кайра калууна келген. Сирия чатагын калыбына келтирүү үчүн Путин менен Эрдоган бир нече жолугушууларды өткөргөн. Бизде канча болсо да депутат болуп шайлана берет. Ал эми Туркияда 3 жолу депутат болууга мыйзам боюнча тыюу салынган. Бул жагын үйрөнсө болот. Андан тышкары Туркиянын мурунку президенти Сулейман Демирел Бишкекке иш сапары менен келгенде кыргыз элин көтөрмөлөп кеткен. Сулейман Демирел Кыргызстанга келип, "Кыргыздар, сиздер 6 миллион эмессиңер. Сиздер биз менен 60 миллиондон аштыңар. Анткени түрктөр Кыргыздан тараган" деп мойнун алган. Арийне түрктөрдө илгертен казак боорум, өзбек тагам, түркмөн тууганым, кыргыз бабам деген макал бар. Кыргыздын байыркы калк экенин түрктөр жакшы билет. Ошондуктан Туркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоган Тажикстан менен болгон жаңжалда Кыргызстанды ачык эле колдоп чыкты. Бул жакшы көрүнүш, анткени түрк мамлекеттери өз ара уюм түзүшүп, келишимдери бар. Бул кагаз жүзүндө гана болбой, иш жүзүндө болуп турганы жакшы. Андан тышкары Садыр Жапаров президент болуп шайланганда Туркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоган куттуктаганда ал түрк тилинде куттуктоосунда жооп берген. Учурда Туркия бийлиги менен кызматташтыкты сактоо үчүн хизмет кыймылын же гүленчилерди бийлик жакка жакын жолотпошубуз керек. Азырынча бийликте убактылуу министрлер иштеп жаткандыктан Билим берүү министрлигин Алмазбек Бейшеналиев деген гүленчи жетектеп турган. Бул Туркия менен мамилелердин кескин бузулушуна алып келиши мүмкүн эле. Алмазбек Бейшеналиевди министрден алып бийлик Туркия менен кызматташтыкка барып туура аракеттерди баштаган. Борбор Азияда чечүүчү ролду Туркия ээлеп, түрк биримдигинин аркасында биригүү тууралуу идеялар артта калган. Ушул идеяга шылтоолоп Борбор Азияда агартуучулук жана кайрымдуулук уюмдары менен сүңгүп киришкен активдүү иш-чаралар Гүлендин көтөрүлүшүнөн соң басаңдап калган. Акыркы мезгилдерде ушул идеялар менен жүргөн Орхан Инандынын белгисиз себептерден жоголушу бир топ дуу болду. Туркиянын президенти Режеп Эрдоган биринчи жолу Гүлен боюнча маселени 2016-жылы ал кездеги мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев менен болгон жолугушууда көтөргөн. Бирок күтүлбөгөн жерден каршылыктарды көргөн соң Эрдогандын Кыргызстанга болгон мамилеси сууп бизге кол шилтеп койгон. Атамбаев Эрдогандын гүленчилердин иш аракетин токтотуу тууралуу айткандарына кулак салбай, Туркиянын бийлигине алардын жетекчилерин өткөзүп бербей, биздин ички иштерге кийлигишпөөсүн суранып макул эместигин билдирген. Атамбаевдин мындай реакциясы Эрдогандын жинине тийип, эки мамлекеттин ортосундагы мамиле муздай түшкөн. Андан кийинки президент Сооронбай Жээнбеков Эрдоган менен 2 рет Гүлен боюнча маселени талкуулашкан. Бирок ал кесе каршы болбосо да, Кыргызстан бул адамдарды билет, алардын иштери көзөмөлдө деген сыпа жоопторун берген. Алар бийликке, армияга, полицияга жана башка мамлекеттик чөйрөгө кирип алышып, төңкөрүш жасоого аракет кылышат деп Эрдоган бийлик алмашып кетерин алдын ала билгендей айтыптыр. Гүленчилер тууралуу маселе Кыргызстан үчүн өтө актуалдуу эмес эле. Азыркы кеп бизди колдоп турган Эрдоган менен иш жемиштүү аяктаса экен. Азизбек Келдибеков, Назар Ньюс, Чекиткейжи. Жапаров менен Эрдоган 8 документке кол койду. Жапаровдун Туркияга расмий президенти Садыр Жапаровдун Туркия Республикасына болгон расмий иш сапарынын алкагында аркыл тармактарда кыргыз-түрк эки тараптуу кызматташтыгын бекемдөөгө жана өнүктүрүүгө багытталган бир катар документтерге кол коюлду. Президент Садыр Жапаров менен Туркия президенти Режеп Тайып Эрдоган биргелешкен билдирүү кабыл алышты. Мындан тышкары төмөнкү документтерге кол коюлду. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети менен Туркия Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы өсүмдүктөрдү коргоо жана карантин жаатында макулдашуу.
Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети менен Туркия Республикасынын өкмөтүнүн ортосунда автордук укук жана чектеш укуктары жаатында өз ара түшүнүшүү жөнүндө меморандум. Кыргыз Республикасы министрлер кабинети менен Туркия Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы маданият жаатында кызматташуу жөнүндө макулдашуу. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети менен Туркия Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы маданий борборлорду түзүү жана алардын иштеши жөнүндө макулдашуу. Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги менен Туркия Республикасынын маданият жана туризм министрлигинин ортосунда жаштар саясаты жаатында кызматташуу боюнча өз ара түшүнүшүү жөнүндө меморандум. 2018 жылдын 9 апрелиндеги Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Туркия Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы дене тарбия жана спорт жаатында кызматташуу жөнүндө макулдашууну ишке ашыруу боюнча ведомстволор аралык иш-аракеттер планын бекитүү жөнүндө протокол. Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлиги менен Туркия Республикасынын Тышкы иштер министрлигинин ортосундагы протокол жаатында кызматташуу жөнүндө меморандум. Кыргыз Республикасы менен Туркия Республикасынын стратегиялык кызматташуусунун жогорку кеңешинин 5-жыйынынын жыйынтыгы боюнча биргелешкен билдирүү. Ошону менен бирге тараптар эки өлкөнүн президенттеринин администрацияларынын ортосунда расмий ис сапардын алкагында жетишилген келишимдерди ишке ашыруу боюнча тыгыз кызматташуу жөнүндө макулдашуу. Булак Гаваритова. Жапаров Режеп Тайып Эрдоганды Кыргызстанга келип кетүүгө чакырды. Президент Садыр Жапаров Туркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоганды Кыргызстанга сапар менен келип кетүүгө чакырды. Бул тууралуу президенттин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев Фейсбуктагы баракчасына жазды. Кыргызстандын лидери коштошуп жатып, туркиялык кесиптешин дагы өлкөгө ис сапар менен келип кетүүгө чакырды деп жазган Султанбаев. Белгилей кетсек, Жапаров Туркияга болгон расмий ис сапарынын алкагында күн мурун Режеп Тайып Эрдоган менен Анкара шаарында расмий жолугушуп, бир катар документтерге кол коюшкан. Кыргызстан менен Туркиянын ортосунда аба каттамдар көбөйөт. Бул тууралуу түрк президенти Режеп Тайып Эрдоган 9-июнда билдирди. Ал эми Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров буга чейинки каттамдардын саны 28ге көбөйгөнүн кошумчалады. Президенттин Туркияга расмий ис сапары 9-июнда башталган. Ал 11-июнга чейин Туркиянын улуу улуттук жыйынынын төрагасы Мустафа Шентоп менен жолугушат. Улуттук банктын төрагасы Абдыгуловдун айлыгы 400 000 сом экени айтылды. Бул туурасында Жогорку кеңештин депутаты Самат Ибраев билдирди. Анын айтымында Улуттук банктын башкаруучулугунун мүчөлөрүнө эмгек акы катары 2020-жылы 27 миллион 960 000 сом бөлүнгөн. Буга маяна жана башка бардык төлөмдөр кирген. Эгер бул сумманы башкаруучулуктун 7 мүчөсүнө бөлүп эсептесек, айына 332 857 сом алып жатканы белгилүү болот. Буга ис сапар, жеке автоунааларынын чыгымдарын, айдоочуларынын маянасын, башкаруучулуктун мүчөлөрүнүн жана үй бүлөсүнүн эс алуусу үчүн төлөнгөн акча кошулган эмес. Иш жүзүндө төлөнүп жатканын гана эсептесек, демек Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгуловго айына 400 000 сомдой төлөнүүдө, деди депутат. Ошондой эле ал башкаруучулуктун мүчөлөрү турак жай алуу үчүн жеңилдетилген кредиттерди 2,5% менен 15 жылдык мөөнөткө алышканын белгиледи. Аны менен катар депутат буга чейин үй сатып алууга Абдыгуловдун Улуттук банктан алынган насыясын кечип салганда депутаттардын күчү менен кайра кайтарылганын эскертти.